Bismillahirrahmanirrahim. Fa'al degenimne. Buda nasımdın nas bulgun orunlar. Biz mef'ullarni tugemi fa'al degen nerse keldi. Fa'al degeni bul abal degen ile söz kılsaz. Hal degen abal. Abaldı bildirücü sözdür. Fa'al degenimne hal fiil karamızlar cevabı. Fiil atkarılgan uçurda. Yani kıyımlı hareket atkarılgan uçurda сайылдын ошол кыймыл аракетти аткарып жаткан адамдын же болбосо ошол кыймыл аракет аткарылган нерсенин кандай абалда жана кандай көрүнүштө болгондугун билдирип насып болгон ысым. Эмне экен бул? Кыймыл аракет аткарып жаткан учурда ошол кыймыл аракетти аткаруучу адам кандай абалда экенин же кандай көрүнүштө аткарып жаткандыгын билдирген ысым экен. Же болбосо ошол кыймыл аракет түшкөн мафулдар кандай абалда экендигини билдирүүчү сөздөр экен. Көрдүңүздөр туугандар, могул жакта айтып жатат да фаил деди. Неге дегенде биз буга чейин фаил менен мафул эмне экенин өткөнбүз. Сиздер фаил менен мафулду түшүнбөгөн болсоңуздар, анда бул жакта кийинки темаларга түшүнбөй каласыздар. Ошондуктан кайталаңыздар, жакшылап тапшырмаларды аткарыңыздар тууган. Караңыздар эми. Нама Мухаммадун жалисан дейт, Мухаммад уктады жалисан дейт. Мухаммад отуруп уктады дейт. Ушул жерде Мухаммад уктады туура. Бирок абалы кандай уктап жатканда? Отурган абалда уктады. Ушул отурган абалда уктады деген маанини билдирген сөздөр абал деп аталат экен. Чүнктүбү эми муну жөндөгөндө же болбосо эроптогондо эмне дейбиз? Нама деген фе'лун мади өткөн чактагы этиш болуп келип жатат. Өткөн чакта этиштердин баардыгы мабни болот. Не фатхага мабни болот деп айтабыз. Мухаммадын деген ошол кыймыл аракет аткарып жатат. Ошону аткарган себептен бул фаил болду. Фаилдин аламаты эмне домма менен болуп жатат. Жалисан деген сөз бул ошол кыймыл аракетти аткарып жаткан адамдын абалын билдирди. Ошол себептен буну эмне болду? Абал болду, хал болду. Халдар дайыма насып болот, ошондуктан бул да мансуп болуп келди, насып болуп келди. Насып экендигинин аламаты аягында фатха менен келип жатат, ошол себептен. Кийинкиси шарипту аллабана баридан. Мен сүттү ичтим, эмне муздак абалда. Же болбосо мен сүттү муздак ичтим деп ушинтип которобуз. Мен абалда деп силерге түшүнүктүү болушун айтып жатам. Могу которгондо ушинтип которгон туура болот. Мен сүттү муздак ичтим, же болбосо муздак сүттү ичтим деген сыяктуу. Эми ушул жерде шариб деген сөз бул феил мади болуп жатат, Феил мади мабниюн аля сукун литтисалихи литтисалихи дамир та мутакаллим деп айтабыз. Эми та деген сөз домир, тиги шариба деген феил мадиге кошо чогуу келип жатат экөөбү. Домирлер дайыма мабни болот. Ошол себептен эмне дейбиз? Бул таани домир мабниюн аля эмеге доммага деп айтабыз, доммага мабни болуп жатат. Аллабана деген сөз ысым мафулун бихи. Неге мафул бих болуп жатат? Себеби менин ичкен нерсем эмне? Же болбосо ошол менин ичүүм каяка барып түшүп жатат? Сүткө барып түшүп жатат, ошол лабан деген сөзгө. Ошол себептен бул эмне мафулун бих болуп жатат. Мафулун бихтер дайыма насып болот, мансубаттардан болот, Бул ошол себептен насып болуп келди дагы. Эмне болду? Насып экендигинин белгиси аягы фатха менен болуп жатат. Эми баридагым деген сөз бул эмне? Суук абалда же болбосо суук деген сөздү түшүндүрүп жатат. Бул нерсе сүттүн кандай абал экендигин түшүндүрүп жатат. Же болбосо ошол мафулун бихтин кандай абал экендигин түшүндүрүп, же болбосо ошону билдирген сөз болгондуктан бул эмне? Хал, абалды баяндаган себептен абал же болбосо хал деп айтат экенбиз, Ошондо эмне дейбиз? Баридан деген хал, мансуб, насып экендигинин белгиси фатха деп айтабыз, Караңыздар. Хал файылдын же мафулдун абалын билдиргендиктен файыл жана мафул зул хал, файлдын ээси деп аталат. Мындайча айтканда, Мухаммадун деген эмне дейт экенбиз? Зу хал дейбиз, муну халдин ээси деп айтабыз. Аллабан деген зул хал деп ушундай кылып айтылат. Бул жерде эки нерсени, файылдын жана мафулдун абалын билдирет экен. Файыл кыймыл аракетти кандай абалда аткарып жатат? Мафул кыймыл аракет кандай абалда өзгө кабыл кылуу алды? Тигичи мафул болуп жаткан нерсе кыймыл аракет кандай абалда өзгө кабыл кылды? Ошол, Түнтүгү хал деген эмне экендиги? Эскертүү, абалды жана көрүнүштү билдирген хал кайфа, кандай деген суроого жооп катары келет. Эмне экен? Хал абалды билдирген нерсе кандай деген суроого жооп катары келет экен. Мисал кылганда, кайфа нама Мухаммад кандай абалда уктады? Же болбосо кандай уктады десек, ага жооп катары жалисан, отурган абалда уктады деп ушундай жооп берет. Жалисан деп.
Misal olganda kayfa şaribtel lebene sen süttü kanday abada içtin dese, sen süttü kanday içtin dese, ya kanday süttü içtin dese, mo'jada kanday degen arttığı tükettim. Sen kanday süttü içtin desek aga жооп катары эмне экен баарыдан суук сүт ичтим же болбосо муздак сүт ичтим дегенде ушул жерде нама мухаммаддин жарисин деген сүйлөп эмне жаратты ошол фейл файл то есть эмне сиздер билесиздер уже могу нама деген фейл болуп жатат мухаммаддин деген ушул фейлди аткарган себептен фаил болот жарисан болсо хал болот муну жарисан деген хал фейл файл хал менен бирге жумла фиалия башында фейл келгендиктен жана сүйлөмдө бир толуктуу маанини берип жаткандыктан эмне жумла фиалия болуп жатат бул сыяктуу мисалдар Jaa Ahmadu rakiban deydi. Jaa деген келүү, Ahmadu деген адамдын аты, rakiban деген олтуруу деген. Кана ушуну ким которуп билет мага кыргызчалап? Үмүткан эже кантип которобуз? Ахмат отурган абалда келди. Туура. Эми rakiban деген сөздү неге фатха кылып окуп жатасыз аягын? Себеби бул хал болуп атат, хал мансуптарга кирет. Ошондуктан. Жакшы. Кийинкиси юсоллил мариду жалисан дейт. Юсолли деген намаз окуу деген, марид деген оорукчан адам, жалис деген олтурган, ындай олтуруу деген мааниде. Ушуну кантип которобуз кыргызчасы? Акыл эже. Акыл эже. Нургүл эже. Оорукчан намазды отуруп окуду да. Туура. Кийинкиси захабту машиян дегенди. Захабту машиян деген жөө басуу деген. Захабту деген кеттим деген, Батыраимова эже. Кантип которобуз ошондо? Захабту мен кеттим. Жөө кеттим дедиңизби? Захабту мен жөө кеттим болобу? Мен жөө басып кеттим болот, Жөө абалда мен баскан абалда кеттим. Мен баскан абалда кеттим. Жоксо жөө баскан абалда кеттим. Захабту. Туура. Буюрса, эмки сабакта эмне? Тамизден улантырабыз. Туугандар, тапшырмаларды жакшылап караңыздар, макулбу? Тапшырмаларды караңыздар.